Туугандар, бүгүн 26-июль 2023-жыл. Биз Ош шаарындагы мөмө жемиш базарына келдик. Бааларды тартып көргөзүп беребиз. 25 сомдон бери тартып, капка оптомго 25. Помидор 32 сом кеми бар дейт, оптом 32 сом кеми бар. Шабдалы 50 сомго сатылды ушулар. Канчадан беребиз? Канчадан беребиз? 50 сом сатылды оптомго баары, 50 сом. Чоңдору булар, ушунун эле майдасы ошонун эле майдасы 27 сомдон сатылды ушулар, 27. 4 тонна керек дейт. Оптомго 35. Созула турган бадыраңдар 25 сомдон алыныптыр, 25 сомдон оптомго. Помидор канчадан? Ушул помидорлор 25тен кетти, арзан кетти ушулар. Сонун помидорлор 25 сомго сатылды. Баклажан 15 сомго сатылды, 15 сом. 26 сомдон сурап атат ушул помидорду, 30 коробкадай, бана коробкада. Мына, мына, мына. Дыйкан 27 сом. Мына калган мен жерден турат, көрүп алган. Жака барбайлы. Азыр помидордун сезону экен, көбүрөөк тартканга аракет кылайлы. Меники да? Шефтики да. Мына. Кетти 26дан. Баклажан 13 сом. Ак нектарын 60 сом. Майдасы булар, чоң эмес. 60 сом. Алманы 50 сом болот. 50 сом. 20 сомдон берди ушуларды. Тузлаган бадараң 20 сом. 25 сом болот эле, 20 сомдон берди топтон. Кой берең. Алмажан акам. Чеснок 80 сомдон берди оптомго. 80 сом. Чоң чоң сонун. Бадыраң 25 сом. Оптомго 25 сом дейт. Картошканын чоңу 42 сомдон берди атат. Оптомго 42. Кызыл сабыз 35 сомдон берилди. Базарда бүгүн кызыл сабыз жок. Болсо дагы өтө аз. 35 сомдон сатылып өттү. Пияз 25 сомдон. Оптомго 25 сом. 32 сомдон кетти. Kecha 12ta qo'yganligi o'zi to'rt dona Кызыл болгарскийни. Kecha men 30 70 so'mdan so'mdan oldim olsa. malgaz mana shunaqa. 70 сом. Rani Oychon opa. Бул бир аз чоңураак экен. Кызыл болгарский. Жана тартканы майда эле 70 сом болот экен. Чоңдорун 100 сомдон алат. Оптомго 100. Кызыл болгарский да аз экен базарда. Aka, 3 so'mdan sotganda ham mana shu mehnat qilgansiz aka bunga, to'g'rimi aka? Bilsangiz bor ekan. Дыйкан 80 сомдон дейт. Kapusta qanchaga kapusta? 78 qildik bermayapti. 78 сомдон сурап атышат. 280 дейт данасын. Ber deyman. Nechta точно kerak, nechta? Hisoblanma. Лоланы 55 сомдон бериптир. Оптума 55. Ушулардын бүт баары сатылыптыр. Көк султан 35 сомдон деп атат. Кайнап көк султан. 37. 60 сомдон сатылды ушул алмалар. Оптумга 60. Долларга 10 55 сомдон берди оптумга килограмм. Абнуатты 50 сомдон берди. Оптумга 50 сом килограмм. Балалар бираз түшүп калды. 100-200дөн 200дөн болду. Булар 180 сом. Бул 180 сом килограмм. Баклажан 12 сомдон болду. Өтө арзан. Бир пакети 120 сом 10 килограмм. 320 сом. Жанды 30 сомдон, боосун 30 сомдон берип атат. Базардагы өтө өзгөрүптүр. Буга чейин бул жактар ачык болчу. Бүт навестер жабылыптыр. Сатуучуларга шарттар түзүлүптүр. Ушуну бүгүн чыгарыш кайсы туугандар? Ой пикирлерди комментарийге калтыра кетиңиздер.